Кутмандуу күнүңөр менен, ардактуу кыргыз эли, ардактуу ушу Жайыл баатыр коомдук бирикмесинин музейинин жалпы жааматы! Бүгүнкү күнү сиздерге терең ыраазычылык билдирем. Себеби дегенде, ушу Макмал креатив бирикмесинин кызматкерлери, анын башында турган Бактыгүл Курманалиева эжекебиз баш болуп, атайын бир ушу эмгектерди баалай турган бир жакшы, ушу Кыргыз Республикасындагы мугалимдердин кесиптик майрамына утурлай атайын сыйлык берип сыйлап жатканыңыздарга терең ыраазычылык билдиремин. Сиздер чыныгы кыргыздын жан дүйнөсүн арулантып, жан дүйнөсүн сулуулантып, өсүп келе жаткан жаш муундарына өзгөчө таалим тарбия берип, мыкты өбөлгө түзүп аткан кыргыздын чыныгы жарандарысыңар. Сиздерге терең ыраазычылык билдирем. Ушундай жаш өсүп келе жаткан кадрларды тарбиялоодо дагы чоң салым кошуп, бизге окшогон мугалимдерге, бизге окшогон жаш мугалимдер, кадрларга бир жакшы дем күч берип атасыңар. Ушунуңуздардан эч качан кайтпаңыздар. Ошо Макмал креатив бирикмеси менен Жайыл ата эл аралык кайрымдуулук коому ар дайым биргеликте жаш муундарды тарбиялап өстүрүүсүнө биз тилектешпиз. Ар дайым ушулардын ишине жакшылыктарды каалайбыз.